Камчек Ташиевди ушунчалык жактырбайсыңар да, алар болбосо анда ким, ким келиши керек? Мыйзамдын одоно бузулары болду. Биз азыр мыйзамга таянып, бул демократияга туура келбейт, бул мыйзамга туура келбейт деп ой такыр жетпейт экен. Неге митингке эле чыга бересиңер, мындай ызычуу эле кыла бересиңер, жердин баарында мындай элге тынчтык бересиңерби? Бул кармалууларга биз даяр болчубуз. Анткени апам башынан айтып келген. Рита Жени бар эле батыштын миллиондогон долларларын алган. Үйүбүздү тинтигенде деле көрсөңөр керек, дарбазабыз кичине мындай бир кылымдан бери турган дарбаза, аны да алмаштыра элекпиз. Сени кимдир бирөө Рита Карасартованын кызы десе, биз активдүү, билимдүү, бир башкача ойлонгон жаран катары билебиз да. А сени жакшы тааныбагандарга, билбегендерге өзүң тууралуу айтып берчи. Менин атым Касиет Мамырбай. Эми мен сиз айткандай эле ыктыярчы, жарандык активист, студент тоже болбой калдым. Рита Карасартованын кызы да болом, бирок муну көптөн бери негизи эле ачыктагым келбечү, анткени баары эле бул апасына жараша иш кыла турбайбы деген сеп көп сөздөр айтылып келген башынан. Ошондуктан мен мындай мен Рита Карасартованын кызымын деп көп айтчу эмесмин да. Акыркы өлкөдө силердин үй бүлөдө болгон окуялар силерге кандай таасир берди, кандай чыңалтты же балким күчтөндүрдү? Эми бул кармалууларга биз даяр болчубуз. Анткени апам башынан эле айтып келген, бул өтө оор маселе. Негизи эле Кемпир-Абад, Таджикистан боюнча дагы суроолор оор болчу. Ага деле апам башынан эле үн катып келген. Ошондуктан ошондо эле күлүп айтчу. Бизге балким тинтип келет, үйдү жыйнап койгула, мунун баары биз иште болуп үй жыйналбаса, анан тинтип келсе таң калат да деген сепчи. Анан биз дагы күлүп койгонбуз. Эки күндөн кийин эле келип атпайбы? Эми башында шок болот экенсиң, эми азыр буга уже даяр болгонбуз. Апамды тигил өзүнүн кандай десем укук коргоо ишин баштаганда эле көптөгөн коркутуулар болгон, Атамбаевдин учурунан эле келатат. Ошондуктан жакшы эле. Эми кичине кандай десем атам жок болгондуктан биз үчөөбүз эле калып калдык. Мындай башкача болот экен. Кичине мен кичүү иниме да көбүрөөк убакыт бөлгөнгө туура келет экен да. Так мен эрте менен кечке чейин жумушта эле болуп жүрчүмүн. Азыр кичине туугандар менен жакыныраак болуп калат экенсиң. Бала кезде эс тартканда анан мамлекеттик телеканалдардан, кээ бир мамлекеттик кызматта иштеген кишилерден апаң тууралуу албетте жакшы сөз укпайсың. Терс сөздөрдү укканда силерде мындай кандай сезимдер болот да? Апа жөнүнө койбойсузбу деген сыяктууларды айттыңарбы же тескерисинче көңүл бурбай койдуңарбы? Бул суроого мындай деп жооп берет элем. Мен Facebook, Instagram'дан дагы активдүү колдонуучусумун. Эң көбүнчө ошол жаман сөздү, плас сөздөрдүн баары Facebook'тан келет. Аябай эле жаман да, окусаң тим эле жүрөгүң айланып, ыйлап эмне адамдар мынча кандай ачуусун адамдарга көрсөтөт депчи. Анан башында жаман болчумун. Ушул эми подписчиктерим менен айтышып, анан жок силер адамды билбесеңер ушундай сүйлөй бересиңер деп. Азыр эми башкача түшүнүп атабыз. Бул боттор болушу мүмкүн, атайын бир жөн эле жек көргөн адамдар болушу мүмкүн, билип билбей туруп эле жазгандар көп болушу мүмкүн. Ошондуктан мен уже көңүл бурбай калдык. Мындай бетке айткан андай адам жок да. Баары эле интернетте герой. Мындай жашоого келгенде жардам бересизби, соттон жардам бересизби деп калат да. Мындай кичине эки жүздүүлүктү да түшүнүп калат экенсиң. Азыр жакшы эле. Рита Жени баары эле батыштын миллиондогон долларларын алган гранчегич катары деп ойлошот, элестетишет. Мен негизи ошо миллиондогон акчаларды алат деп бир өзүмдүн 4-нчү классыман бери угуп келгем. Жада калса кошуналар да Рита Карасартованы билесиңби деп, анан
Мен ошондо эле айтчу эмесмин мен апам депчи, ооп турчумун да анан тигил резиденциянын жанында чоң особняк бар. На күйөөсү менен чогуу, на жакында, жакынкы сообщение да WhatsApp менен келиптир да. 21-ci жылга чейин тигил Британиянын бир нерсеси менен миллиондогон акча ордоптур деп. Кечирип коюңуз, менин атам 18-ci жылы эле кайтыш болгон. Күйөөсү менен чогуу деп жазылып турат да, байкуш. Атам да тий жерде, тий дүйнөдөн бир аңтарылып кетти окшойт. Анан айтарым, мен 18-ге чыкканда деле акчаны көргөн жокмун, балким белек кылып тартыламак, бирок аны да көргөн жокмун да мен. Анан жерде каткырып койом, апа, балким подвалда миллиондогон акчаларыбыз бар, балким биз дагы Британияга барып окуп калабыз деп, бирок жок. Мен да иштеп жүрөм. Азыркы учурда 3 жумушта иштейм. Байкем дагы эрти менен кечке чейин иштейт. Иниме чогуу мындай акча топтоп курстарына төлөп беребиз. Эми кадимкидей эле. Иним да кадимкидей 70-чи школда окуйт, билбейм. Үйүбүздү тинтигенде деле көрсөңөр керек, дарбазабыз кичине мындай бир кылымдан бери турган дарбаза, аны да алмаштыра элекпиз. Ошол, ушундай эле тиричилик. Демек бир кымбат баалы машиналарда эмес, коомдук транспортто машина болсочу. Короодо 2 велосипед турат, ошол бирөө апамдыкы, бирөө инимдики. Ошол биздин транспорт. Бул сөздөр кайдан чыгып атат? Эми бул сөздөрдү дайыма бийлик батышчыл НПО деп башынан баштап эле Бакиевдин учурунан баштап эле иностранный агент деп келатат. Эң кандай десем, эң өкүнүчтүүсү ушул президенттер бир нерсе болгондо ушул эле НПОго кайрылат, жардам бериңизчи, менин укуктарым тепсиленип атат деп. Анан өзүн бийлик позициясына келгенде жамандай баштайт да. Бул биздин негизи элдин, биз чогуу эле барбыздын билим деңгээлибиз кичине азыраак. Ошондуктан НПО эмне дегенди түшүнбөй эле, акча кайдан келет экенин түшүнбөй эле баарыбыз эле жамандап отурат экенбиз да. Бул деген элдин дагы жамандыгы жок, негизи көбүнчө бийликтин ушундай ыплас иштери болуп атат да. Эмнеге митингке эле чыга бересиңер, мындай ызы чуу эле кыла бересиңер, жердин баары да мындай элге тынчтык бересиңерби? Ал суроого дагы миллиондогон жооп болду. Эмнеге митингке чыга бересиңер деп. Негизи бул өкүнүчтүү. Мен митингке чыккым келген жок, апам деле негизи митингке чыккысы келбейт. Суукта, баткак жерде анан еще бир талаптарды кыйкырып эмне кереги бар да? Бирок биздин бийлик башынан эле ушундай түзүлүп калыптыр. Эч качан мындай жөнөкөй сөздөрдү түшүнбөйт экен да. Мисалы, интернеттен жер берилбеш керек, же миллиондогон акча уурдаган коррупционерлер отургузулуш керек десе, баары эле интернеттен жазат, петиция даярдайбыз, укмуштуудай юристтер кадимкидей бир, мисалы, конституцияга туура эмес келген мыйзамдарга бир жооп жазып президентке алып барат, бирок анын баары угулбай атпайбы? Угулбайт. Эл чыкпаса эчтеке угулбайт экен да. Мисалы, реакция эң биринчисин байкайлы, миңден ашык адам чыккан. Ошондо калып эле Матраимовду отургузабыз деген бир эме кылып койду. Кандай десем, цирк да, жөн эле представление да, мына Матраимовду отургуздук деп. Анан ошол эле коррупцияны кайра мыйзамга киргизип койду да, мыйзамдаштыруу кылып койду коррупциянычы. Акчаң көп болсо түрмөдөн качып чыгасың деген сөз да. Бул деген туура эмес да. Биз площадка чыгып талап кылбасак башка сөздөр угулбайт экен. Кайсы сөздөр угулду? Жөн эле айтылган кайсы сөздөр угулду? Митинг жок. Бирөө да угулган жок. Митингге чыккандардын баары азыр түрмөдө отурушат. Бул деген бийликтин коркоктугу кадимкидей эле. Адамдар чыкса, анткени бул бийлик, Садыр менен Ташиевдин бийлиги дагы адамдын чыгып, адамдын толкунунда келген да, ошол нааразычылыктын толкунундачы. Анан булар дагы коркуп атышат, дагы бир адам балким пайда болуп чыгат, анан бизди сапырып чыгат депчи. Ошон үчүн өзүнүн бийлигин күчтөнтүп атат. Канчалык күчтөнтөт билбейм, азыр туура эмес иштер болуп атат да. Но бул коркунуч сезими, бийликтин коркунуч сезими. А башкача болбойт экен. Анан митингден
Kanca akça alasıñar dep surap kalat. Men da gülüp koyom, akça berse köbürök balkim çıkmak belek depçi. Birok bu митингтер özüzdün эми кишине каражаттар да кетет, кагаз бир нерселерди распечатка кылгангача, а так акча төлөсө жоргомайт белек деген сөз да. Акча жок. Эч ким төлөбөйт, өзүбүздүн эле ичибизде күйүп бышып аткан бир сезимибизге таянып чыгабыз да. Негизи мындай карасаң билимдүү эле кызсың, акылдуу эле кызсың. Эмне үчүн ушундай баарына бузуку болуп жаман көрүнүп, тил угуп, ар кандай жаман сөздөрдү угуп, ушундай бир ар кандайдыр бир ярлыктарды сага илгендерин карап отуруп чыдап отурасың. Кыргызстандан кетип калбайсыңбы? Чет өлкөгө балким. Бул деген көп жаштардын суроосу болду окшойт, калсамбы, кетсембе депчи, бирок мен биякта мындайды айтып кетем. Мамлекет менен өлкөнү, экөөнү бөлүп санаш керек да. Сен мамлекеттин патриотусуңбу же өлкөнүн патриотусуңбу? Азыр көбүнчө сен патриотусуңбу деп мындай ачууланып сурайт, бирок ошол сурагандар көбүнчө мамлекеттин патриоту болуп калат да, ушул бийликтин ушул болуп жаткан иштердин патриоту болуп калат экен да. Мен өлкөнүн патриотумун. Мен өзүмдүн Кыргызстанымды сүйөм, жеримди сүйөм, элимди сүйөм, ушунчалык сүйөм. Мындай чет өлкөгө барып көргөм. Жакшы сонун чыгып жашаганга сонун жерде, бирок тартпайт. Чет өлкөгө балким окуганы баргым келет. Бир тажрыйба топтогону баргым келет. Ашып кетсе 2-3 жылга. Бирок аякта жашап, ошакта өмүр курам деген эч оюм эч качан болбоптур да. Мен деген баары бир башка өлкөгө барсаң өзүңдүн ички кыргызмын деген намыңды алып жүрөт экенсиң да. Анан мен Кыргызстанданмын десе, Кыргызстан согуш менен, революциялар менен, төңкөрүштөр менен аты чыккан деген аябай катуу тиет экен да. Кыргызстан десе Афганистанбы, Курдистанбы деп сурап калат да. Мен Кыргызстан дегенде толу өлкө дегелет. Мисалы Борбор Азиянын бир демократиянын кандай десем, островок демократия деген сөз бар го, островок демократия деген сөзү менен балким белгилүү болсо деген кыялым бар да. Ошондуктан мен Кыргызстанды кичине болсо дагы өнүктүргөнгө салымымды кошуп, кандай деген укуктун, мыйзамдын үстөмдүүлүгү болсо деген кыялым бар да. Ошонун үстүндө иштеп жүрөм азыр. Мына Кемпирабадды коргоо комитетинин мүчөлөрү камалгандан кийин комитеттин ишмердүүлүгүн өз колуңа алып, улантарыңды билдирдиң. Анан депутаттар мына мыйзам долбоорун кабыл алды. Мындан аркы комитеттин кадамдары кандай болот? Анан азыр камакта отурган активист саясатчылардын, анын ичинде сенин апаңдын мындан аркы тагдыры кандай болот деп ойлойсуң? Оор, жооп бериш оор. Башында эле сот отурумдар болот кандай ойлогонбуз, балким аялдарды чыгарат, балким үйүн жалгыз баккан аталарды чыгарат деп ойлогонбуз, бирок андай болгон жок. Жада калса 72-ге чыккан Асия эжени дагы камакта калтырды. Бүт мыйзамдын одоно бузулары болду. Биз азыр мыйзамга таянып, бул демократияга туура келбейт, бул мыйзамга туура келбейт деп ой такыр жетпейт экен. Жетпей койду. Канча дегеле Human Rights Watch, ООН дагы бир толтура эл аралык уюмдар жазды. Сөз да каткан жок, наоборот, ошол жогорку кеңештин трибунасынан биз бузукулардын баарын отургуздук, дагы да отургузабыз деп Ташиев айтып кетти. Азыр Кемпирабадтын комитеттин иши уланып атат, бирок толук иштерин айта албайм, анткени бул кичине кооптонуу жаратат. Бир нече жолу телефон, Instagram, Facebook, Telegram, WhatsApp баракчамды киргенге аракет кылышты, бирок 2-3 факторлук бир нерселерге эметип коргоп дагы да эле аракеттер болуп атат. Иш боюнча ачык иштесе кичине коркунучтуу болуп атат да. Биз азыр абалды күчөтүйбөйлү деген иш менен алып баратабыз да. Мындай кыйкырып, анан туура эмес кылып атасыңар деген такыр жарышпайт экен.
балким депутаттар менен бирге бир сүйлөшүп, мындай адвокаттар менен да сүйлөшүп, бир башкача иш кыла алды деп атабыз да. Азыр жөн эле абактан чыгарылса, хотя бы уйгамагына чыкса деген ой бар, анткени негизи эле эл аралык уюмдар менен СИЗОдогу абал не человеческий. Ну, адамдын эмесине туура келбеген абал деп саналган да, эми элестетиле баары ошол жакта жатса. Ошондуктан азыр ошол чыгарыштын эле бир иштерин жасап атабыз. Башканы билбейткенбиз, баары бир жер сатылып атат. Таджикистан менен да жакында сөзү бүттү. Ташиев айтты, чек ара маселеси чечилет депчи. Кандай чечилерин билбейбиз, бирок 4 составын алып салганды, бул уже Баткендин бир нече жерлерин берип салуу деген сөзгө барабар да. Мына ушул Кемпирабад бул мисалы жалпы эле чек ара жер же өлкөдө мыйзамдуулук ушул азыр абакта отурган гана адамдарга анан үн катып аткан жарандык коомго эле керекпи? Башкаларга окшоп эле мындай унчукпай эле мен ишимде эле жок, өзүм күнүмдүк оокатым өтсө болду деп жүрө берсек болбойбу? Неге айтышыбыз керек, неге үн катышыбыз керек? Бул деген азыркы жообум балким бирөөлөргө аябай катуу тийиши мүмкүн. Бирок адамдын базовый түпкү бир потребностьтары жабылмайынча башка жөнүндө ойлоно албайт. Потребность, эң башкы потребность эмне? Тамак, там жашаган жери, мындай кийинген кийими болсо, анан уже мындай үйдөлөп башка суроолорду кандай ойлоно баштайт да. Бирок азыр азаттык тандагы угуп калдык, ар бир үч Кыргызстан ар бир үчүнчү жараны жакырчылыкта жашайт. Бул деген эмне деген сандар? Бул деген 60%'дан ашык пайыз адамдарбыз бизде деген жакырчылыкта жашап атыптыр да. Анан өзүнүн күнүмкү тамагын таба албай атса, эртеңки күнү балдарым каякта жашайт, эмне кийим кийет деген суроолору жабылмайынча өлкөнүн тагдыры эмне болот деген суроого жөн эле даже энергия жок болот да, убакыт жок. Буга деле негизи бийлик күнөөлүү деп ойлойм, анткени бийлик башында эле элдин камын ойлош керек. Башында эле ошол жакырчылык жөнүндө сөз башынан баштап эле келаткан, ошону дагы чечиш керек болчу да. Мисалы азыр 109 миллион доллар бөлүнүп атабы, ошо жакырчылыкты жойгонго. Жакырчылыкты эмне менен жоет? Бизнеске кандай десем стимул берүү менен, налогторду азайтуу менен, көбүрөөк иш орундарын түзүү менен. Көбүрөөк иш орундарын адамдар өзүлөрү эле түзөт. Бирок аларга өбөлгө түш керек да, мындай эмелерди койбойчу. Кандай десем рамкаларды жаратпай. Бирок бизде башка болуп атпайбы, мындай кысып эле бүт жеринен кысып, бизнести баштаса ушул жеринен да кысып, анан муну менен жакырчылыкты жоя албайсың. Жакырчылыкты жойбосо элдер глобальный суроолорго такыр көңүл бурбайт. Мисалы азыр Кемпирабад же Таджикистан чек арасы боюнча ким кооптонгон да, ошол жарандык коом, бир нече активисттер, анан ошол жерде жашаган жергиликтүү адамдар. Бирок алардын үнү жетпейт. Үнү эмнеге жетпейт? Анткени биринчиден аларды коркутат. Аларды коркутканга да жеңил, анткени соц тармактар менен мындай аябай жакшы колдонбойт. Бизго бир нерсе болсо эле соц тармактан жаза калабыз, анан бүт ЖМКлардагы буга коркутуу, коркунуч жаралып атыптыр дейт. Бирок ошол чек ара жакта жашаган жергиликтүү жарандар, алар уязвимый да, башка сөз менен айтканда. Алардын сөзү акырын эле жетип калат, анан унутулуп калат да. Ошондуктан негизи эле элдин билим деңгээлин көбөйтүш керек, жакырчылыкты жойгонго өбөлгө түш керек. Айтып атпайсыңбы, мындай жакырчылык биринчи талап болгон тамак ашы же мындай удобствосу, ыңгайлуулугу болбосо башка нерсе жөнүндө ойлонбойт деп. Демек могу азыр абакта отурган же болбосо үн катып аткан активисттердин жашоосу баары сонун же чын эле батыштын акчасы келип жакырчылык аларда жоюлуп анан айтып атышабы? Эми мен мисалы айта албайм, биз жакырчылыкта жашайбыз деп. Анткени апам да иштейт, кадимкидей эле жумушта. Мен иштейм, үч жумушта иштейм да. Мисалы менин досторум байкаса, мен эртең менен 8:00 кечке 11:00 чейин иштейм. Бир жумуштан экинчи жумушка, үчүнчү жумушка чуркап байкем дагы иштейт. Эми
4 адамга 3 адамдын иштеши жакшы эле да. Биздин күнүмдүк тамагы, жашаган жерибизге коптонбойбуз. Бар эле бар да мындай. Анан жумушубуз мен мисалы мен жумушум ошо саясатка байланыштуу жумуш да. Ошондуктан мен бул жаңылыктарды көп окуп, азыр чыгарылып аткан мыйзамдарды да окуп, негизи эле ушун алкагында иштейм да. Ошол негизи адамдар хотя бы средний уровень населения көбөйсө, ошондо элдер баары деген мисалы ошо мамлекетке караган бир суроолорду чече баштайт, ойлоно баштайт. А, ушундай турбайбы деп. Башкача болбойт. Мол нерсе мен таң калтырат да, эмне үчүн кээ бир эми бар эмес, кээ бир кишилер батыштан чыгарылган айфон колунда, батышта ойлоп табылган интернетте отурат, батыштын социалдык тармагы Facebook же Instagramда отурат, анан батышты өлүлө жамандап ошол жакта жазат. Эгер батыш жаман болсо аларды колдонбой эле мындай кагаз менен ручканы алып туруп эле жазып жамандай берсе болбойбу? Бул эми Советтик Союздун мурунку өлкөлөрүнөн чыккан бир саясат, пропаганда. Дайыма эле Совет Союзунун дагы эң чоң душманы батыш болчу. Батыш деген Америка да. Бизде негизи кыргыздарда батыш деген Америка эле да, башка өлкөлөр эмес. Бул деген бийликтин саясаты, анткени эч кимге сыр болбошу керек. Сыр болбойт окшойт, бирок биздин Орусиядан болгон аябай чоң эмебиз бар. Зависимость бар да. Көптөгөн ишмерлери биякта калат, ФСБнын да ишкерлери биякта бар. Бул сыр эмес да. Анан деген батышты жаман көрүү бул деген Орусияга жакшы. Ошондуктан башынан баштап эле биздин бийлик дагы ошол Орусиянын эмесинен чыга албай атпайбы? Мындай чыккысы келсе эле дайыма бир нерселер болот да. Мисалы биз кириллицадан латын тилине өтөбүз дегенде дайыма Таджикистан менен согушуулар башталат. Негизи эле Орусияга жакпаган бир кыймыл аракеттерди жасай баштаганда бизде дайыма Таджикистан менен уруш согушуулар бар да. Анын деген мындай жаңылыктарды ачып карап көрсө деле баары анык көрүнөт дайыма. Чыр чатактар, атышуулар болот да. Анткени Таджикистан Россиядан өтө көз каранды, газ боюнча, суу боюнча дагы негизи элечи. Анан тигил Кремль айта баштаганда тияктагы кыймылдай баштап, анан биз эле калып калат экенбиз да, ушундай болупчу. Башка деле ой жок. Негизи биз өзүбүз батыш бир жаман оюн таңуулайт дегенге жетмек эмес окшойбуз да, бир бийликтин атайын саясаты болбосо. Негизи жаштар экөөбүз тең жашпыз, анан сен курактуу жаштар кандай ой жүгүртөт ушул боюнчачы? Негизи батышты жамандашабы же жакшы дешеби? Мен негизи байкадым, азыр көбүнчө улуттук баалуулуктарга көбүрөөк басым жасай баштады жаштар. Өзүлөр эле булар деген уулулар ай тигил мыгыл дегенге чейин эле өзүлөрү кыргыз кийимдерди кийип келгиле кыргызча сүйлөйлү, кыргызча клуб түзөлү деп. Мисалы мен мектепте окуп жүргөндө, бул 2016-15 жылдар окшойт, анда деген кыргызча шаарда сүйлөш кишине азыркы сөз менен айтканда кринж болчу да. Мындай кыргызча сүйлөбөйсүң, орусча сүйлөйсүң. Бирок азыр саламатсызбы деп эметип, анан кыргызча сүйлөгөнгө аракет кылып, уже бири бири мындай туура эмес сүйлөсө дагы күлбөй, наоборот жакшы кылып атасың, кыргызча сүйлөйсүң депчи. То есть биздин жаштар өзүлөр эле улуттук баалуулуктарга басым жасап атат да. Бул деген ошол эле айфондорду колдонуп, ошол эле батыштын ырларын угуп, ошол эле батыштын кийимдерин угуп, бирок кыргыздарга жакыныраак болуп атат да. Тигил биздин улуу муунга карагандачы, улуу муун жамандап коет, бирок турган турпаты, сүйлөгөн сөздөрү такыр бир өзүнүн жашына, өзүнүн бир улуттугуна мындай дал келбейт да. Азыркы жаштар
батыш менен болсо дагы, мен батыш менен болсо дагы кандай техниканы колдонот, кийимин кийсе дагы, бирок улуттук баалуулуктарына басым көбүрөк жасала баштады. Азыркы бийликте турган кишилер кезинде куугунтук көрүп жүргөндө азаттык же активисттер, журналисттер аларга тым эле бир аба менен суудай керек болчу да. Эмне деп коет кыргызда? Эшеги ылайдан өткөндөн кийин деген сөз бар го. Ошондой болуп атабы азыркы мындай басым, куугунтуктар? Эми тарых кайталанат дегенден бияктагы кайталанып атат. Садыр Жапаровдун аябай белгилүү сөздөрүн баарыбыз эле билебиз, мен түрмөдө жатканда азаттыкты эле укчумун деген сөздөрүчү. Анан азыр өзү эле кайра азаттыкты жаап атат да. Жөн эле жаппастан такыр азаттык иштебей калсын деп банктагы счёттору да жаап салды, тигил телевизорго чыкпасын деп дагы бир нече каналдардагы азаттыктын программаларын көрсөтпөйм деп. Анан ЖК'нын аккредитациясында алып салды да, негизи эле бүт жерден чектеткиси келип атат да. Эмне анчалык коркот? Азаттык мурункудай эле болчу. Азаттык мисалы 10 жыл мурун кандай болчу, азыр да ошондой да. Бийлик өзгөрүп деген сөздү интернеттен окуп калдым. Азаттык ошондой эле, бийлик өзгөрдү. Садыр өзгөрдү деген сөздү. Эми билбейм. Коркунуч дегенден башка сөз таба албайт экенсиң. Абактагылар менен, апаң менен кантип байланышып атасың мындай? Катар кылуубу? Негизи эмнеде отушат? Ал жакта кандай мамиле жасап атышыптыр? Шарт кандай экен? Негизи СИЗОдо следственный изолятор деп коет. СИЗОдо отурган адамдар менен свидание кылса болот. Кези иши кылыпчы, бирок деген аны деген башкы следователь берет да, уруксатын. Ошо ишти алып бараткан старший следователь берет, бирок ал баарына кандай десем жолукканга мүмкүнчүлүк бербей койду. Ошондуктан биз адвокаттар менен кат аркылуу эле сүйлөшөбүз. Адвокаттар дагы эми күндө кире албайт, жумасына бир, ашып кетсе эки жолу кирет, ошондо эле кат алышып так тамак, кийим сийим апарып турабыз. Бирок ошол кичинекей балдары бар же бир улгайган ата энелери бар менен кезиктирип калачы десе дагы ошоларга дагы макулдугун берген жок. Бул деген адамгерчиликсиз бир мамиле окшойт, билбейм да. Биз деген да суранганбыз. Кичинекей иним бар, жашы жете элек. Биз кирбесек да ошо иним эле кирип жөн эле сүйлөшүп койсун, ал эмнени айта алат? Тигил батыш акчап келиптир, сүйлөшөлү деп айтмак беле, жок апа кандайсыңар, балким бетинен өөп коет, колун кармап коет. Ошого да уруксат берген жок. Анан кат аркылуу жазышып турабыз да, апам көп өзүнүн жакынкы жашаган аялдары жөнүндө дагы жазып берди. Баары эле жөн эле жасалма иштер менен отура. Жасалма иш болбосо дагы, мисалы бир аялы 10,000 сом урдап дагы эле 6 айдан бери эмеси тергөөсү жүрүп жатыптыр. Эми 6 ай 10,000 сом. Ал 10,000 сомду кайтарып бериптир. Кайтарып берсе дагы жок да, ошол жөн эле отурушат да. Андай иштер толтура. Перизат Сурановнун да жанында отурган кыздар азыр укук коргоочу адамдар иштешип атат да, мындай кат аркылуу элечи. Клара Сорункулованын жанында дагы аялдар да, мындай жөн эле отурган, толтура андайлар. Плюс бул эми саясий туткундар да. Негизи эле биздин коргоо органдары ошол бир тюремный системаны оңолосок, билбейм, бүт жерде эле нормальный иштеген бир нерсе барбы деген суроо келет экен да. Негизи кээ бирөөлөргө мындай анчалык деле көп оорчулук түшпөсө сага эки эселеп, үч эселеп түшүп атат. Анткени апаң биринчиден, анан кантип мындай психологторго барып атасың, кантип көтөрүп атасың мондай оор жүктү? Жок, психологторго барбай элем. Негизи мага жумуш жардам берет экен. Мен деген эртең менен кечке чейин иштесем мага жеңилирэк экен да. Кичине эле мындай отуруп дем алып
ойлонгонго убакыт болуп калса, мен деген депрессияга кирип, апатияга кирип, ыйлагым келип эле калат экен да. Ошондуктан мен эртең менен жумушка барам, кечке чейин иштейм, анан ушунчалык чарчаганыман эле башым жаздыкка тийгенде эле уктайм да. Так башка кандай десем, башка иштеген способун таба элекмин да. Мага жөн эле кечке иштеген жарашат экен. Азыр ушул менен жан багып атам десем болот да. Мен негизи өзүм иним менен деле көрүшпөй элем, көп акча берип коем жолго. Алюш, сен күчтүү апаңдан күчтүү аласың, оку, билим ал, өзүңдү жакшы кара деп эле өзү менен өзү эле жүрөт. Мен деле эртең менен кечке чейин, байкем дагы эртең менен кечке чейин иштейт, ушундой. Сурайбы апам качан чыгат, эжеки? Эми анын баарын түшүнүп калды. Мен иним башынан баштап эле өзүнө тың келген бала болчу да, анткени кичине жаш болгондо эле атамдан айрылдык. Атамдан айрылганда деле баарыбыз жумушка кирип кеттик сразу. Мен өзүмдүн депрессияга кирип кетпейин деп окуу, жумуш, ыктыярчылык деп атып, мындай ошондон баштап эле эртең менен кечке чейин жүрчүмүн. Апам дагы көп эметпейин, ызага кирип кетпейин деп дагы эртең менен кечке чейин иштечү. Анан иним өзү менен өзү окуп, анан курстарга барып, иши бир нерсе деп эле алаксып жүрө берчү да. Эми баарыбыз эле алаксып жүрүп азыркыга чейин жүрөбүз алаксып эле. Могул негизи кемпироват боюнча камалгандардын, абакта отургандардын баарына эле оор беренелерди коюлду. Анан чын эле ушу сен байкадың беле, чын эле төңкөрүш жасап ийебиз, бийликти күч менен басып алабыз, же тосмо деле жок, эми эшигин тээп киребиз дегендей сүйлөшүүлөр угуп калдың беле алардан, апаңдан балким. Келип элечи, Касиет, биз жакында ак үйдү басып алабыз деп, все биздин бийлик. Эми азыр эле күлүп отургандай эле, мисалы Клара же апа, Перизат же Асия же болуп алып, ак үйдү аламыш болуп, президентти мисалы ордунан чыгарып ийчү болсо, мен негизи рахмат демекмин чын. Ай, ушунча кыйын чыгаан аялдарыбыз бар турбайбы деп кечирип коюңуз. 72 жаштагы аял эмне кыла алат? Негизи деген биздин мамлекетте күч колдонууга монополиясы мамлекетке таандык. Күч колдонууга. Анткени бизде эмне курал жарак жок. Элди тим эле дүрбөтүп чакырганга деле күчтөр негизи жок да. Биз деген мынтип интеллигентно ушул мыйзамды кабыл албай эле койгулачы деген, негизи дайыма эле ушундай эле болуп келген да. Мыйзамды кабыл албай эле койгулачы, бул деген адам укуктарына өтө мындай чоң залака тийгизет деп, чынында аябай культурный жүрөбүз да. Анан чуркап барып эле таш көтөрө калып, таластан КамАЗдап ташап келгенибиз, анан курал жарактарыбызды алып келгенибиз деле андай ойго да келбептир. Уктап түш көрсөк да, түшкө дагы келбеген нерсе да. Мисалы курал жарак колдонгонго ошо биздин УКМК, МВД, анан криминал э жакында да жаңылык чыкты Көлбаев менен. Бизде жок. Мен мисалы курал жаракты каяктан сатып алыш керек дегенди да билбейм да, апам деле билбейт. Мынтип изилдеп чыксак дагы таппайт окшойбуз да. Эч ким эсе билбейт аяктачы. Бирок эми отуруп салышты, билбейм эми аялдардан коркусо каякка баратабыз деген сөз да. Анан бийликти басып ийебиз деген да сөздөр жок болгон. Анан жанагы аудио записьтер чыкпадыбы? Ушундай сөздөр чыкты депчи. Аудио записьте эмне деп турат? Ооба, келгиле митингге чыгабыз, келгиле чакырык жасайбыз деген сөздөр болду, бирок эмне митинг? Кемпирабатты бербегиле деген митинг. Чакырык эмне чакырык? Кемпирабат бул суу сактагыч, суу деген элдин, жердин негизги байлыгы, муну бербеш керек. Бул деген Өзбекстандын бизге басым жасаган бир куралы болуп калат, ошондуктан аны бербеш керек деген чакырыктар болду. Башка бир да чакырык жок болчу. Отуруп салышты. Еще 278 берене, негизи бул оор кылмыш болуп саналат.
бирок эң таң калыштуусу 278 берене эмне деп жалып турат. Аракеттер болду деген. Ошол курал жарак менен, чакырык менен аракеттер болду деген сөз да. Бирок деген тигил сотко келгенде булар айтып атат, булар деген намеревались. Ушундай бир ою бар болчу депчи, бир өзүнүн соттун сөзү менен, соттун эмес, кечип болсо тергөөчү, прокурордун сот сөзү менен берене бири-бирине дал келбей атат да. Анан 278 берене менен адамдар мисалы үй камагына же штраф менен кутула албайт. Анткени бул оор кылмыш, муну деген только ошол эркиндиктен чектетүү эле бир эмеси бар да, санкциясы. Атайын эле ушуну тандады. Атайын эле, потому что башкача кыла албайт. Үй камагына да чыгара албайт. Үй камагына 2 адам чыкты, бирок алар оор абалда прединфарктный состояние менен чыкты да, атайын эле ушундай оор кылмышты илип койду. Азыр билбейм кандай кутулат. Эмне кылат? Бир дагы уже бир айдан ашык болду, бир дагы тергөө иштери жүргүзө элек. Бирөө менен да мындай кандай десем интервью эмес, суракка бирөөнүн да суракка чыкырган жок. Негизи следственный изоляторго эмнеге отургузат? Ошо 2 айда тергөө амалдарын жүргүзүп, тергөө иштерин жүргүзүп, каякта болду эле, эмне болду эле, кантип курал жарак алды эле, кантип ак үйдү басып алайын деген бир иштер жүргүзүш керек да, бирөө да жүргүзүлө элек. Бул деген 100% жасалма иш деп билсек болот да. Элестет, азыр сенде мүмкүнчүлүк болду бул жерде же Садыр Жапаров же Камчыбек Ташиев экөөнүн бирөөсү отурат, анан эмне деп айтасың, эмне деген кайрылат элең, ага эмне деген сөздөрдү айтат элең? Кызыктуу суроо экен. Эмне деп айтат элең? Негизи бир эле суроо бермек окшоймун. Мындай чын-чынына келгендечи, чын эле ушунча недальновидныйсызбы депчи, көрөгөч эмессизби деген суроо келмек окшойт. Мен азыр эмнеге бийлик мындай иш жасап атат деп көп ойлонмокчу болдум, жөн эле жамандай бербестенчи. Анан Садыр Жапаровдун мисалы Кумдөр боюнча ишин ойлондум да. Бул деген башынан тигил 2012 жылдан бери ошо Кумтөрдү национализация кылыш керек деген ой менен жашап келген да. Анан деген негизи эле бир предприятияны национализация кылуу бул деген дайыма минуска иштейт да, дайыма. Бүт өнүккөн өлкөлөр эме кылат, эмне деп коет эле, государственное частное партнерство депчи, ГЧП. Мамлекет менен бир ишкердин чогуу алып барат да бир иштичи. Жөн эле национализация кылган бул иш жерде плюска иштеген бир да предприятие жок. Если Садыр Жапаров ушу башынан баштап эле Кумтөрдү национализация кылыш керек деген ой менен жашаса, анда башынан эле көрөгөч эмес болчу турбайбы? Жөн эле бир балким башында патриоттук сезимдери болчу. Бирок азыр жөн эле бийлик менен көзү да жабылып калды, кулагы да жабылып калды, оозу да жабылып калгандай сезилет да. Анан жанагы притчадай болуп корона ылдый-ылдый чүчүп атып аягында моюн жакка келип кысып салат деген эмеспи? Ошол абалга келе атабыз да. Эмнеге мынча көрөгөч эмес, эмнеге чет өлкөдөгү бир жакшы примерлерди мындай окуп талдап чыккан жоксуз деген суроо бермек окшойм. Анан Ташиевке ушунчалык президенттин наму ушунчалык керекпи деген суроо бермекмин. Эмнеге ал президент болом деп атабы? Эми андай ою бар. Мен билбейм, мен 100% айта алам да, анын точно президент болом деген ою бар. Балким жаңы, балким, билбейм. Бирок өзүмдүн ойлонушум боюнча. Садыр Жапаров болобу же азыркы бийлик Камчыбек Ташиевди ушунчалык жактырбайсыңар да, алар болбосо анда ким келиши керек? Сизди отургузуп коюшу керекпи? Ушул жакшы суроо болду. Мен деле
ойлоп аткан мисалы мен жанымдагы кесиптештериме да айтчум да, мисалы Садыр макул эртеңге төңкөрүш болду, аябай нааразычылык болду, адамдар чыкты, булар кетти, ким келет депчи. Көп жолу өзүмө да суроо бердим мисалы. Анык лидерлерден ким бар? Мадумаров бу жок. Орус империяга жалынган адамдар да керек жок деген сипчи. Балким грубо угулду, бирок ошондой да. Нуржигит Кадырбеков бу жок. Аны баары колдобойт. Колдоочулар бар, бирок баары колдобойт. Ички саясатты Кыргызстан ички саясатын балким жакшы билет, бирок четки саясатты такыр алып бара албайт деген ой бар. Анан ойлонуп келсем, бизге парламентаризм аябай эле жарашат экен. Парламентаризм, президент жок эле, биз башынан баштап эле дээти кылым карытар күнүнө чейин дайыма парламентаризм болуп келчү. Парламентаризм деген эмне? Бир адамдын өкүлү болот, бир топ адамдын өкүлү болот. Ал өкүлдөр курултайга чогулчу. Курултай деген бул жогорку кеңеш. Кудум эле жогорку кеңеш, анткени ар бир райондон адамдар шайланды. Ар бир округтан, 36 округтан шайланды, анан еще партиялык тизмеден да адамдар келди. Бул деген курултай да. Биз деген ар бир округтан чыгаан, көрөгөч бир мээси иштеген адамдарды тандасак, жөн эле менин тууганым менен менин кулунум мунун акчасы көп дебестен, башы иштеген биздин оюбузду ошол жогорку кеңештин трибунасынан айта турган адамдарды тандасак, ошондо бизде өнүгүү болмок да. Действительно, бири-бири менен урушуп, ошо бири-бири менен ошол жерден ызылдашып, бир анык кандай десем, бир анык чечимге келмек да. Азыр эмне болуп атат? Азыр бир адамга жалынабыз. Бир лидер болсо, бир эме болсо деп иштебейт байбы? Мага жакпайт Садыр, бирөөгө жагат. А мисалы ар бир эмеден, ар бир округтан адамдар чогулуп бир дискуссия болсо, ошондо болмок да. Главное, менин өкүлүм ошол жерден менин оюмду айтып берсе эле мен деген жыргап калмакмын. Ошон үчүн бизге парламентаризм керек, жана кыл бир сөз болчудай бизге башчы эмес баш керек дегендей.